Эй, адамдар, адамдар, эсиңе салар балаң бар. Жакшысың баарың өзгөчө, жашоодо жок жамандар. Чапчаң күлүкөң айланат чалынып баскан кадамдар. Жарышта келет биринчи, мүмкүн жаңылып баскан кадамдар. Ал үчүн кандай кылалың, акының айтар амал бар. Болгонуң үмүт үзбөйлү, боюбузду түздөйлү, буюрса бооруна кысат замандар. Өзгөлөрдүн өксүтпөй даң, өзүн дагы сыйлайлы. Сүйлөөгө бар акысы, сөзүн дагы сыйлайлы. Акың жок деп сүйлөөгө адамды чет кылбайлы. Көңүл кымбат барынан, көмүрдөй жагып тынбайлы. Ансыздан өмүр аз экен, азылын сөздүн ылгайлы. Өзүңдүн баткан күндөрүң, өзүңдүн аткан таңдарың, өзгөнүң эмне кыласың, өзүңдүн өзүң талдагын. Турмушун бирөөнүн тумшугуңду малбагын, бирөөнүң ушак кылганча билимиңди жалгагын. Илгерки менен чектелбей илимиңди жандагын. Не кыласың бирөөнүн немис катын алганын, санап эмне кыласың сараңбайдын тамдарын. Эмне үчүн элгең айтабыз эрден чыгып калганын? Сөзүңдөн өзүң жашайсың, сөөлөтүн бекем кармагын. Баатырдын көбүн көргөнбүз, байкуш болгон дарманын. Кенебес байды көргөнбүз, кембагал кейип зардабын. Негиздейт Кудай, тегиздейт не берип, нени алганын. Айбан болуш бир пастан, адамдыгыңды кармагын. Маңкурт болуп калбасын Манас болчу балдарың. Үй бүлө деген үлбүрөк, үстүнөн түшүп албагын. Кайтар дүйнө деп коет, кайран дүйнө жалганын. Жакшылык кылсаң, жакшылык жаят, кучат жардамын. Жамандык кылсаң, жамандык жасайт бир күн арманын. Тандамак белең адамзат тагдырдын башка салганын? Пайдаң жок болсо заманга, зыяныңды тийгизбең, ошол сенин жардамың.